Кандайдыр бир сан барабар 13, 13 кемитүү төрткө, кемитүү төрт. Бул жердеги берилбеген санды табуу үчүн мен 13 менен төрттүн айырмасын эсептөөм керек. Бул жерде 13 — бул эки орундуу сан, анда үч бирдик жана бир ондук бар. Ал эми төрт — бул бир орундуу сан, анда төрт бирдик дегенди түшүндүрөт. Бул амалды аткаруу үчүн мен 13 санын түзгөн бирдик блокторду колдонуп аламын. Бул жердеги блоктор 13 санын көрсөтөт, анда бир ондук блок бар. Бул жердеги блокторду эсептейбиз: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. 10 блок, алар бир ондукту түзүп атат жана жанында үч бирдик блок бар: бир, эки, үч. Бул жалпысынан 13 санын түзүп жатат бизге. Демек, мен бул 13 санынан төрттү алып салуум керек. Төрттү кемите турган болсом, бул көрсөтүлгөн 13 блоктон төрттү алып саламын: бир, эки, үч, төрт. Төрттү алып салдым. Менде канча блок калды, эсептеймин: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз. Демек, 13төн төрттү кемитсем, тогузга барабар экен, тогуз.